алганыбыз келди, аябай. Мындан 3 күн бурун өлкө жетекчиси Садыр Жапаровдун колунан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери наамын алган Эрмекбүй Турганбаеваны кесиптештери мына мынтип кучактооло гүл менен тосуп алышты. Баарысынын жүздөрүндө жагымдуу жылмаюу, көңүлдөрү көтөрүңкү жана ошого жараша өзгөчө шаң. Алардын мындай ачык маанайларына караганда сыйлык эженики болгону менен сыймык алардыкындай. Сыйлык эсин тапты деп эсептейм. Анткени эмне деген күндөр өттү, эмне деген түндөр өттү, эмне деген операциялар жазат. Мен абдан кубанычтамын ушундай инсандар менен бирге иштешип, ушундай тажрыйба алып жаткандыгыма. Мен ойлойм, эң чоң кесипкөй, эң чоң тажрыйбалуу, жакшы эне. Чынында эле Эрмекбүй Турганбаева өзүнүн жарым кылымдык эмгегинде 10 миңден ашык бөөктөрдү жарык дүйнөгө алып келип, кичи мекендегилер аны умай эне катары эсептешет. Ал эми өз үйүндө өмүрлүк төгөйлөш менен биргеликте 4 баласына татыктуу тарбияларын беришип, учурда 13 неберенин чоң ата чоң энеси. Андыктан жумуштан тышкары бир чоң үй бүлөнүн башкы жоопкерчилиги да ага жүктөлгөн. Ошондо да кабагым кашым дебестен баарын жөндөп, жалпысынын урмат сыйына эми анысына мамлекеттин жогорку сыйлыгы кошулуп отурат. Мен Пичминкада отургам. Анан эле президенттик аппараттан чалып атабыз, сиз ушундай сыйлык алдыңыз дегенде, аябай мындай эмне деп сүйлөрүмдү билбей калдым, ишенбейчи. Пичминкага кайра кирип эле, анан эчтеке деле айта алган жокмун, отуруп калдым. Ошо анан кийин барып жолдошума айттым. Ушундай болуптур, сыйлык алмай болдум деп абдан кубандым. Семьям бүт кубанды. 50 жылдан бери эл саламаттыгынын сакчылыгындагы каарманыбыз артында келе жаткан жаш муундар менен тажрыйбаларын тең бөлүшүүнү жакшы адатка айландырган. Мунусу текке этпей бүгүнкү күндө бир эле Кочкор районунда эле эмес, бүтүндөй Нарын облусунда анын таалим тарбиясын алышкандар жүздөп саналат. Арасында илимий иштерге аралашып, жамандыр жакшыдыр даражага ээ болуп калгандар да бар. Ушундан улам өзү сыяктуу ак халатчандардын арасында зоболосу бийик кадыр барктууларынан. Бунда жакында эмгек сирген дарыгер деген наамын алып, кубанып турган убагы, ошо менен кошо жеке эле мен эмес, да жалпы эле коллективдин кубанычта болуп турабыз да. Мындан ары Эрмекке үзүрлүү эмгек, бактылуу эс алуу, бирок карыса дагы бияка келбиш деп жаш балдарга эмесин үйрөтүп турганга мен айтат элем да, кеңеш берет элем да, ошону суранат элем. Сөз соңунда буга чейин Эрмекбүй Турганбаева Кыргыз Республикасынын ардак грамотасын алгандыгын жана облустук, райондук деңгээлдеги бир катар сыйлыктардын ээси экендигин айталы. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Кочкор району.